Сүйлөдүм мен. Бүгүн комиссиянын түштөн кийинки жыйынында баш прокурор өзү келип, баягы 323-берене туура эмес экен, туура эмес койдук биз аны, 338-беренеге кайра кайтардык деп. Анан бул жөнөкөй маселе эмес да, чыккынчы деген беренени коюп алып, бир ай бою баардык жерден какшатып сүйлөтүп, анан бүгүн жок, ал күнөө жок экен, кызмат абалынан кыянаттык пайдалануу деген беренеге алмаштырдык. Бул кандай деген сөз? Бул адамдын тагдыры. Менин да бир туугандарым бар, тууган урук жора жолдоштор бар, чет өлкөдөгү жолдоштор бар. Алар эмне деп ойлойт ушуну? Измена Родины деген бул кандай нерсе? Мен ушуну айттым: ушул мезгилге чейин мен бир гана нерсемди баа тутуп келдим, бул менин фамилиям, бул менин атым. Туура. Бул өлкөдөн бир калем менчиктештирбеген, бир завод албаган, бир кирпич албаган кишини келип туруп ушундай дегениңер, өмүр бою эл, жер, улут деп жүргөн кишиге ушундай күнөө такканыңар адамдын акылына туура келбейт. Болгондо дагы ар жерден, ар бир бүгүн дагы жанагы 24 kgден атайын жасалма ушул макаланы жарыялап аткан. Ошондуктан бүгүн Жогорку Кеңештин депутаттары биздин кесиптештерге ыраазычылык билдирем, абдан катуу, принципиалдуулугун көрсөтүштү. Молодец. Молодец. Рахмат. Ошол комиссиянын жыйыны болуп атканда генерал Исаковго ыраазычылык билдирем. Мына ушул киши келип, ар бир нерсени текчесине коюп бергенден кийин комиссиянын пикири дагы түп тамырынан өзгөрдү, башка. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Такыр башка. Анан эми комиссиянын тыянагы чыккан жок дагы, биздин мыйзам боюнча 10-мартка чейин убактысы бар. Депутаттардын баары айтты: эмне эле бул, шаштырып эле бүгүн эле улам ушу кечке калтырып, маселени бүгүн чечиш керек болуп атат деген суроолорду койду. Бирок эч кандай жооп болбогондон ошол комиссияны дагы 10-мартка чейин дагы бир жолу кылдат карап иштеп, анан конкреттүү тыянак менен чыгыш жөнүндө тапшырма берип, ошону менен карадык. Ушул кыскача. Жакшы, ийгилик, ийгилик, жакшы. Президент мырза өзү бир эмес, бир нече жолу сизди чыккынчылыкта айыптабадыбы? Эми ошого кандайдыр статья өзгөргөндөн кийин кандайдыр немелер болобу? Эми аны билбейм мен азыр, ким кандай деп айтты, кандай багыттарды берди, кандай атады. Аягына чейин чыгалы, көрөбүз. Мына ошол берененин өзүн алмаштыруунун өзү эми караш керек да. Исмаил Исаковго бир аз сөз берсек. Күчү менен келдиң. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Бүгүн укуктук шерменде болуп аткандыгы үчүн келдим. Бүгүн эч бир күнөөсү жок, кыпындай бир нерсе жасабаган адамды ушунча күндөн бери каралап аткандыгы үчүн, ай, ой, мына чындык мынандай деп айтып коеюн деп келдим. Ушу депутаттарга чоң рахмат. Мени туруп, бирок мына жыйында укпай коюшту. Эмне үчүн? Азыр башкача кылып атат да. Көптөрү түшүнбөй, себеби дегенде окубайт да, мына материалдарды окубайт экен да. Мен ошону эки фактын айтып коеюн. Адахан Кимсанбаевич бир дагы жерде жер берүү боюнча, алмаштыруу боюнча, сатуу боюнча колду койгон эмес. Болгону мурунку ошо Чудиновдун токтомдорун аныктагыла, тактагыла, белгиленген мөөнөттө бизге ошону айткыла деп гана эки протоколго кол койгон. Мына ошон үчүн иш козгоп, ушундай деңгээлге чыгарып туруп аткан бүгүн шермендечилик. Бүгүн эмне кылышыбыз керек? Бүгүн биригишибиз керек. Биригебиз. Керек. Бүгүн эмне болуп атат? Мына Россия тарапта, Украина тарапта, дүйнө тарапта эмне болуп атат? Ушундай кырдаалда биз кайтып, кыргыздар биригип туруп, кантип кыйынчылыктардан чыгабыз? Кантип биригибиз, ким баш иштесе ошолорду угабыз? Кантип элдин акчасын көбөйтөбүз? Кантип пенсиясын көбөйтөбүз? Кантип жумуш ордун түзөбүз деген маселенин ордуна биз башкача душман издеп атканыбыз мени өкүндүрөт да. Мына ошонун негизинде мен ойлойм, Кудай буюрса, экинчи каралашында мени чакырышат. Мен болгондорун тизмелеп. Айтып берем, ошондо булардын ойлору совсем башка кетет. Себеп дегенде, ал протокол кол койгон адамдар бийликтин жанында жүрүшөт. Бул биринчи. Экинчи, ал протокол мен тараптан жокко чыгарылган. Себеп дегенде, ал кыргыздын кызыкчылары жооп берген эмес. Ал жерде өтө опасный нерселер жазылган. Мен ошону атайын мына маалымат катары айткан жок элем, себеп дегенде эки тараптык эмеге катнашка мындай зыян залалын тийгизип калат деп. Бүгүн айтканга мен мажбур болдум, себеп дегенде чындык чыгыш керек. Дагы интервью берем, ошонун баарын таратасыңар, элге угузасыңар, ар бирин маани берип туруп карап уксаңар, ошондо өзүңөр түшүнөсүңөр, эл дагы түшүнөт. Мына эң негизги күйөөсүң да күнөөсү жок, кайтып ошолорду тактап, тезирээк бергиле, аткаргыла өзүңөрдүн милдетиңерди деген адамдарды кайтып алаканга көтөргөн ордуна биз эмне кылып атабыз? Биз эми душман кылган бул болбойт да, мындай мыйзам жок да. Анан башка аткара турган иштерге ошо негизинде мен ойлойм, мына силерге да бир жагынан абдан ыраазы, ушундай колдоп турганыңарга. Мен дагы айттым эле, эгер чыксак, бир жок деген бир эки сөз айтып коеюн. Рахмат. Бул эми тарых, кудай өзү колдосун.